Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, ат сүйүүчүлөр. Жамаат, бүгүн мындай зор өспүрүм бар экен, жаңасы экен. Бою чоң. Өспүрүм издегендер барбы? Тарбиясы жакшы экен, улакты көп көрүлө экен. Өзү алып, өзү тарбиялап алам деген адамдар болсо, мынау өспүрүмдү көргүлө, жигиттер. Чоңдугун карагыла, сынын карагыла, жылоосун карагыла. Азыр эгесинен толук маалыматын алып берем. Ленин жолдун центринен, Эски Мас айылынан. Мунун эгеси өзү палбан бала. Өзү ат кылып улакка чабам деген экен, анан акча зарып болуп калып, ака, ушуну срочно сатыш керек дейт. Эми мындай дүнүйөнү керегин иштетесиң да, бар экен, сатасың. Нурдин, О, ака. барсың экен? Бар, ака. Тынчсың экен? Жакшы, ака, кандайсың? Зор экен. Эми могу атты толук маалыматын өзүң берем экен. Бою, башы, өлчөгөн болсоң, өлчөгөн жерин айт. Бою, ака, 60тан бийик. Менимче, бир 65 жөн чыгабы дейм да, э? Ошо 65ке жакын бар, 60тан бийик деп коеюн эми. 60ка жөн эле тартып ала берсин, э? Ооба. Анан жашына келсек, жашы жаңасы, 63 айда азыр. Ана, жигиттер. Өзүм ат кылып минейин деп алдым элем, сатыш керек болуп калды. Айыстан алгам өзүм. Көп болдубу алганыңа? Ооба. Бир ай ашып калды. Акчасын айтчу экен, акчасын, а мен барып кабак башын, буту колун тартып берейин, э? Ака, акчасын мындай жакын эле боло турган эле, баягындай кереги жок. Акчасы 400 000 сом, ака. Мынакей, жигиттер. Берем, болот. Мынакей. Нурдин өзү соодада жүргөн бала, соодага жеңип, Нурдинден алсаңар, өзү баракет кылсаңар, бул соодада көп көп нерсесин алып пайдаланганбыз. Мынау мощный нерсе экен, казыктары дагы. Азыр жакыныраактан барып силерге буту колун тартып берейин. Таке, ошол жерде туруп турчу. Сайыпкер, сайыпкерге эми жагып калдыбы, а, сайыпкер? Сайыпкер, бир көрөсүңбү? Мынакей. Кабагын көргүлө, жигиттер. Субагайлыгын көргүлө, сындарын көргүлө жаныбарды. Машалла, мынакей. Машалла дей турган ат экен да бул мына. Көкүрөк баштары болду. Жаныбары. Эч жеринде мындай сыйрылган, тутулган жери жок экен, а, Нурдин, а? Жок, ака, колу таза, кудай кааласа. Колу атанын саны кичине кетип тартып коеюн эле кечээ порча. А, кечээ, бул улагын кандай дейсиң, Нурдин? Кандай? Алган адам өз тарбия кылат, эми чабылат, жаш эми жаңы. Мынакей, могу жеринде портерден түшкөндө кичине сыйрып алыптыр этин эле. А так таза экен буту колучу. Мынакей. Көкүрөк баштары болду. Жаныбары. Ар ким өзү алган болсо тарбиялап алат, а? Мынакей. 400 000 сом, зор кеми бар экен. Буту колу таза экен. Атта сын өтө зор экен.